Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Hyundai Grandeur автоунаабызды тартып көргөзөбүз. Клиентке алынды, башында эле айталы. Буюрса, Москвадан көрүп каласыздар, Москвага барат. Так, Grandeur автоунаабыз Кореяда бааларын айталы. Бисмилля дегенде, мунун баалары 13, 13,5, 14 миң доллар, 15ке чейин барат. Андан да кымбаттары бар, бирок ошонун тегерегинде алсаңыздар болот. Жылы 2020, достор, 8-ай, 2020га 21, документ боюнча 21, машинанын стикери боюнча 2020, 8-ай. Комплектация өтө жакшы, 360 камера, бүт баардыгы бар. Панорамный люктан сырткары калган баары бар. Так, эми бул, достор, орто эсепте растаможка, оформление канча болот? Российский номер менен утиль, сбор бүт кошулганда 900 000 рубль болуп калат, плюс минус 900 000 рубль. Кореядагы баасы 14 000 доллар деп коелу. 14 000 долларга алсаңыздар, 900 000 рубльге сиздер растаможка, оформление кыласыздар Владивостокко чыккандан кийин. А Владивостокко, достор, 850, 900 рубльдин тегерегинде чыгат. Эгер гибрид болсо, дагы бир аз чыгашасы бар, ошону эске алып коюңуздар. Ошондо 900 рубльдин тегереги, 900 доллардын тегерегинде чыгат. Ошону кошсоңуздар, сиздерге российский номер менен канчага түшкөнү анык болот. Так, ички абалы менен тааныштыралы эми, бисмилля деп. Посмотрите, поворотник, 360 камера, бесключевой доступта, слепой зона бар, достор, автоматический күйөт. Бул ичи шоколад, достор, өзүңүздөр көргөндөй. Эми Москвадан көрсөңүздөр жакындан, анан комментарийге жазып коесуздар да. Память сиденья бар. 2020, 8-ай, достор. Орундуктар электро кыймылдаткычта, бул жактарына чейин, достор. Я бисмилля деп олтурганда полоса кармайт, антизанос, электробагажник, бакты ачасыздар, кожаный мультируль, голосовое управление, достор, круиз контроль бар, адаптивный круиз да бар, достор. Бул жагы, достор, цифровой. Так, байкасаңыздар, ушинтип жанат. Бул жакта проекция да бар, достор, могул жерде көрүнүп турат, өзүңүздөр көргөндөй, нөл болуп. Видеорегистратор бар, Hi-Pass өзүндө болот буларда. Так, двухзонный климат контроль монитору менен өзүнчө көрүнүп турат. Бул жакта беспроводный зарядник бар, достор, телефонуңуздарды коюп, зарядка койсоңуздар болот. USB бар, кнопкалуу, достор. Коробка жакшы, эч кандай булукпайт, теппейт. 360 камера. Дга салып, достор, могуну басып койсоңуздар, өзүңүздөр көрүп кетесиздер, бассаңыздар, өчөт. Ушундай подогрев, обдув, подогрев, обдув, достор. Арт жакта шторка, кнопканы бассаңыздар, шторка автоматически өзүнчө өзү алынат. Парктрониктер, драйв мод, автохолд, электроручник, эки ачкыч, гибрид, достор. Пробег 44 миңди көрсөтүп турат азыркы күндө. Так, бисмилля деп арт жагына өтсөк, достор, подогревтери бар, бул жактарда жылыйт, шторка арты аябай кенен, достор, караңыздар. Эми боюм 1,70 тегерегинде, достор, эми элестетиңиздер, аябай кенен. Бул жакта кондер иштетсеңиздер болот, орундуктарды бул жактан эле жылдырып коесуздар да. Шторка, USB, достор, арт жакка доступ, бул жактан көтөрүп койсоңуздар да болот. Регистратор жана шторка ушул жерде. Ушундай, достор. Так, дөңгөлөктөр да өтө жакшы абалда, эч кандай урулуп жасалган эмес, краска болгон эмес, өтө таза, жакшы абалда, заводской герметиктери турат. Кнопканы басып жаап коесуздар. Кызыккандар жазыңыздар, сиздерге да ушундай автоунааларды алып беребиз. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Панорамасы менен алам десеңиздер, бир аз кымбат болуп кетет экен, ошол себептен азыр панорама жок, ушуну алдык. Ошол. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик! Ишеним көргөзүп заказ бергендерге чоң рахмат жана заказ кылам дегендерге биздин WhatsApp номерге кайрылсаңыздар болот. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө, салам алейкум!